Бишкектеги таштанды таштоочу жай 1976 жылы ишке берилип, ошол жылдан бери иштеп келе жаткан учуру. Ал эми бул жайдын жабуу маселеси же кайра иштетип чыгуу маселелери буга чейин бир канча жолу каралган. Таштанды таштоочу жайдын жалпы аянты 56 000 гектар жерди түзөт жана иштеп жатканына 42 жылдын жүзү болгон. Чогулуп калган акырчыкилердин баары топтолуп келип, өзүнүн өзү бир канча жылдан бери кышы жайы күйүп турат. Бул жайдан чыккан түтүндөр албетте жергиликтүү жашоочулардын ден соолугуна жана экологияга зыянын тийгизет. Бул жерди биз баягы иштетүүгө болбойт деп ойлойм. Бул жерди просто баягы сейил бак катары токой кылып бул рекультивация өткөндөн кийин көп слойдуу техника менен өтөт, технология менен. Ушул технологиялардын бүт баарын эметкенден кийин экологический службалар жактан заключение берилгенден кийин бул жерди только жашылдандыруу иштери жүрөт ушул территорияда. Бул таштанды таштоочу жай иштеп бүткөндөн кийин дал ушул жерге бак дарактарды отургузуп, эс алуучу жай кылуу пландары бар. Азыркы учурда көз карандысыз эксперттер иштеп жатышат. Азыркы учурда биз таштанды таштоочу жерден алыс эмес жерде жайгашкан көлмөдө турабыз. Бул көлмөдөгү сууну жергиликтүү тургундар айыл чарба иштерине колдонушат. Ал эми бул жерге жакынкы убактарда ирландиялык ишкерлер таштандыларды иштеп чыгуучу ишкана курууну пландап жатышат. Бул фабрика Салкан түндүк жагында жайгашат бүгүнкү күндө. Азыркы күндө могул площадка даярдалып жатат. Даярдалып бүткөндөн кийин анан кийин биз тендер жарыялайбыз фабрика куруу боюнча. Ошондой эле эксперттердин айтуусу боюнча таштанды ташуучу жайды жабуу маселеси бир канча жылдан бери көтөрүлүп келгени менен жыйынтык бербей келет. Ишкана курулса өз жыйынтыгын жакшы берерин жана аталган жердин ордуна эс алуучу жай гана эмес, башка өлкөлөрдүн тажрыйбасына таянсак, эс алуучу мекеме да курсак болорун айтышат. Германияда баштагы уран калдыктары сакталган жайды жакшы рекультивация кылып, үстүнө гольф клуб куруп койгондор. Андан бир 50-100 метрге жетпеген аралыкта элдер жашап атат. Ошондой да бул жерде баягы пландуу түрдө мамлекеттик эмес уюмдардын себебинен бир жакшы пландаштырып рекультивация кылса болот. Эгер жакынкы арада таштандыларды кайра иштеп чыгуучу ишкана курулса, анда шаардык жашоочулардын ден соолугу таза жана экологияга зыянын тийгизмек эмес. Айтолкун Анапиева, Адилет Марсбеков, 5-канал.